Оюн тууралуу, ушундай оюнду күттүңүздөр беле? Анан эмне болуп кетти? Оюн тууралуу айта кетсем, негизи бул нерселердин мынчалык деңгээлде адилетсиздик болот деп, мындай адилетсиздик болорун билгенбиз, бирок мынчалык деңгээлде казактын улакчыларына такымына бастырып, свисток берип, төрт салым салдырып, казактын улакчыларын төрт ушундай адилетсиздик кылат деп биз болгон ойлогон эмеспиз. Судьялар келип бизди сөгүп атты, милициялар келип сабап атты улакчыларды, спецназдар. Анан барсак, ГКНБнын сотрудник, КНБнын сотрудниги мен сен элди бөлүп атсың деп, мага удостоверенияны көрсөтүп, коркутуп, сүрөткө тартып, давление болду аябай. Биз ага карабай, ойноп бергилечи деп сурангандан, таза карап беребиз дегенден, биз поляга чыкканбыз. Биз 3-1 менен эсеп менен утуп атканда, балдар камчылап киргенде эле. Анан экинчи таймды полный один на одинде, жекеме жеке аттар чыкканда, биздин бала артка караган моментте тигини кир деп, улакка бастырып, свисток берип, бүт видеодо бар, свисток берип, ошолорго салым салдырды төрт жолу. Чечүүчү салымды да ошентип салдырды, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Казак тарап мындай неорганизованность, мындай калыссыздык кылат деп биз ойлогон эмеспиз, күткөн да эмеспиз. Ушул жеңишти эми мен майрамдай алат деп, намыстар болсо майрамдай албайт го деп ойлойм. Биз кыргыз элинен, барыңыздар көрдүңүздөр, биздин жигиттер болгон күчүн сайды, жетекчилер ошол жерде турдук, до конца ойнодук. Мен үчүн ушул жигиттер, 12 жигит чемпиондор. Рахмат баарыңыздарга. Аллах. Иншалла.